Ассалому алейкум, жамаат! Ушундай болгон эки баш арашан койлор сатыкка чыкты. Мынакей, сындары келишкен, жоон, узунунан келген койлор. Мына, костяктары да жоон, мощный, дающий койлор. Мыкты мыкты козуларды берген, иншалла, буюрса, дагы берет. Экөө тең кысыр, кочкор коюлган эмес. Линиясына келсек, линиясы экөө тең широкий линиядан, бир коро. Мынакей, куйруктары момундай зеркальный, бирөөсүнүкү зеркальный, бирөөсү разрез куйрук, конкретный разрез. Нары айдап койсоң. Мынакей, могун куйругу разрез до конца. Тосуп койсоң. Мынакей, куйруктары тике, экөөнүкү тең, эч кандай куйрук түшүп кеткен эмес. Мына, могунусу разрез до конца, разрез азыр турбай атат. Линиялары широкий. Так, беркинизи, могунун жашы 6 тиш, бирди тууган кой. Рост 92,5, кулак 21. Параметр полный өлчөнгөн, кепилдиги менен айтып атабыз, иншалла. Наркынызы 8 тиш, экини тууган кой. Бою 91,5, кулак 20 плюс. Параметрине гарантия беребиз. Мына, цветтери да мощный, узунунан келген, жоон жоон койлор. Экөөнө тең кочкор коюлган эмес. Мынакей, ушундай болгон жоон жоон койлор. Костяктары да жоон. Адрес Токтогулда. Жеткирип берүүнү кайсы жака болсо да уюштуруп беребиз, буюрса. Бааларына келсек, экөө чогуу сатылат. Экөөнө 7000 доллар сурап атабыз. 3500 доллардан 7000 доллар сурап атабыз. Мынакей, баштарда горбонос, жакшы тумшуктары чыккан. Мыкты койлор, дающий койлор, мыкты козуларды берген. Буюрса, дагы да болсо берет, кочкору келишсе. Буюрса. Кимге кызык болсо, чалгыла. Отдельно да параметрлери ченелген видеолору бар, салабыз. Беркинизи 6 тиш, наркы 8 тиш.